Эй, бул жерде бир аксакал. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкысынан дейт, бойлуу чоң. Аспетте багып атам, таптап атам, бирок курч дейт. Барпынын кыр жолунда азыр маалыматын беребиз. Өспүрүм издеп аткандар, бойлуусун издеп аткандар, алдыга ат кылам дегендер, аксакалдын атын көргүлө. Болду, эми жайлуу бастыра бергизчи. Ары бери жай бастырыңчы. Жогору бастырыңчы. Баскан турганын байкасын биздин көрүүчүлөр. Аксакалдын аты жакса, лайктан баскыла, достор, канча лайк болот экен. Анан ушул видеону таратып койгула ат издегендерге. Өз нокто жүгөндөр деле кыргызча чыгып атат, байкап атасыңарбы? Жанагы алдыга аттар жүрөт го азыр. Чоң чоң. Биринчи кылып иштетишип аткан аттар. Дал ошондой кылып иштетсеңер болот экен да, бойлуу чоң экен. Аксакал өзү да здоровый экен, атынын чоңдугу билинип атабы экен телефондо. Азыр маалыматын аксакалдан сурайлы, алайлы, дейли. Жаккан болсо, мынакей, кабарлашыңыздар. Бул бери айдаңыз. Келиңиз, аксакал. Да, ассалому алейкум дагы бир жолу. Бисмилла салып атабыз. Маалыматын берели. Жазга жашы кандай? Жазга 2 асы болду, азыр жаңасы да. Ha, жазга 5 жаш болот. Аха. Жакшы экен. Тарбиясы кандай? Тарбиясы кичине кичине улакка салдым да, анан былтыр анан Алмаз ачыдагы Алмаз жазы менен жайлоого алып барып чаап келген. А. Жайлоону көрүп, тарбияны көрүп келиптир да. Тарбияны көрүп келди. Алмаз ака чапсаң да жакшы үйрөнсө керек. Попованын баласы Алмаз акабы? Ооба, ошол Алмаз. Ошол жазы менен жайлоодо чаап келди. Анда китептери бар аттын, үргөтүп койгондор кыйла. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу баардыгы жакшы, таптаза. Бою канча чыгат? 165тен жогору чыгат. Жогорубу? Гарантия. Ооба. Порода. Таза кыргыз жылкы. А, жакшы экен. Баасын канча дейсиз? Баасын эми 10 деп атам эми. 10. Сурай бересиң, ооба, сурай берет. Сурап алышат, а? Ооба. Мына, туугандар, бойлуу алдыга ат кылам дегендер. 5 жаш болуп болот экен, жазга болуптур. Номурду айтыңыз: +996 755 755 12 12 13 13 24. 24 номуру. WhatsApp прямойуңуз барбы? Ооба, WhatsApp бар, бар жок бар. Бул ушу кыр жолдо болобу? Бул кыр жолдо болот, ооба. Кыр жол. Стамбул, океан дегендей аттарды коюп алсаңар болот экен, карачы. Боюн чоңдугу. Мынау азууларын көрсөтсө, көрсөтүп коеюн. Так, Азыр. атым кайрысы, мен өзүм ача алам. Ha, жакшы, жакшы ачтырбайт экен, э? Ооба, жакшы. 5 жаш болот, а? Жогору айдаңчы, арт жагында тартып коелу, анан оңго солго буруп кайрып көрсөтүп коесуз. Аксакалдын атын алып таптайм дегендер барбы, туугандар? Жаккан болсо, чалгыла. Күлүк эме өзү, жак күлүк. Катуу кетеби? Катуу кетет. А. Былтыр айгыр салбадыбы жайлоого алып барганда? Жок, айгырга салбайм. Аха. Жакшы экен. Жолго салып берейин. Дуалга саласызбы? Салсаңыз, салып көрүңчү. Балдар чаппайт дейт аксакал. Эми буга менин алым жетпей калат бара бара. Ээси чыкса берейин, элге бир салып көрөйүн, жакса көрсүн дейт, туугандар. Жакса, бир көргүлөчү. Азыр алдын аттары пул болуп кетпедиби, бойлуу аттар. Болду, ошондон бери чаап чыга бериңчи. Кое бериң ошондон. А! Эй! Кеттиңиз. Болду, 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 кайта бериңиз. Жаныбар кетти. Чыркайм дейт экен. Суук калган, жеңилдеп калып турат. Ушул, туугандар, жаккан болсо, кабарлашкыла.